Бүгүн 24-сентябрь. Бул здание бүтүп калды, буюрса, медресе, бул здание, магазин. Ушул мечит иштесе, медресе иштесе, ушулардын расходторуна, светине, башка нерсеге, комсулга төлөй турган. Бул болсо группа семейный врачей. Бүгүнкү күн фундамент башталмак экен. Эки этаж, 400 метр квадрат, жанагы мечитке. Бирок эмнегедир азырынча келе элек. Саат 7ден өттү. Репортаж Кең Таластан. Күн болсо салкын түшүп калды. Күз келатат.